Баарыңарга ассалам алейкум, достор! Кайрадан биз бүгүн 21-апрель, банктагы доллар жана рубльдун курстары боюнча айтып кетебиз. Биринчиден, силерге чоң рахмат, кечээ бир канча жакшы отзывдар жазып калтырыпсыздар, Алла ыраазы болсун силерден дагы. Коммерческий банк доллар 82 деп турат, рубль 0,995 экен. Бирок башка банктарда кичине айырмасы бар. Булар доллар 84 сатып алуу, сатуу 85 деп көрсөтүп атат. Башка банктардыкы да ошондой эле: 84 доллар сатуу, 85 рубль. Ар бир банкта ар түрдүү. Бул жакта көрдүңүздөр, Доскредо банк 0,95, Азия банк 0,97, Бакай банк 0,99. Ошол, достор. Бул Жалал Абад шаары, ЦУМдун алдындагы банктар. Лайк, подписка басып коюңуздар, достор. Силерге чоң рахмат бизди күзөтүп турганыңыздар үчүн. Мүмкүн болушунча азыр ичине кирип дагы доллар, рубль барбы, аны дагы силерге билип берем. Достор, ушул көпчүлүк айткандай, банктарда кирип доллар, рубль барбы, билип бергиле деди. Өзүбүз кирдик, азыр кирип, рубль бар экен, бирок доллар жок дейт. Аны Кыргызстанда Нацбанкта дагы көрсөтүп турат дейт, доллар болсо бизге келет, жок болсо жок деп турат дейт. Видеого тартканга көнүшпөдү, ошого өзүм эле айтып койдум силерге. Саламатта болуңуздар.